Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештерим! Кечээ жакында Палестина Газа шаарына бир жакшы максат койдук элек. Кыргыз элим, сиздердин жардамыңыздар менен, Аллах Тааланын каалоосу менен 4 күн бою ысык тамак таратканга жетиштик. Ар күнү 350-400 адамдан келип беришти. Аллах Таала сиздердин берген эхсаныңыздарды эбегейсиз акыретте, бул дүйнөдө кайтарып берсин. Эң негизгиси, жаннаты фирдаус менен үй бүлөңүздү, өзүңүздү, жакындарыңызды кубантырсын. Биз, «Акниет» садака фонду, согуштун башынан баштап ар дайым Палестина, Газа менен биргебиз. Биз менен чогуу болгондорго дагы.